173 болуп калат го ошондо, э? Вот. 173 экен, а? Венгрия өлкөсүнөн келген ат, туугандар, мына документи менен. Породасы нунис. Породасы нунис. Табурасы. Табурасы. 292. 292. 20-жылы туулган. 20-жылда туулган, 2020-жылы, а? Мына 2020 04 12. Эмелерин көргөзүң, параметрлерин. Мына параметрлерине келсек, туугандар, эч кандай ак жери жок, а? Ак жери жок. Бүт кара, чум кара ат. Эки четинде 20 90 292 деген. Табурасы бар. Табуросу бар. Кана, тартайлы ала. 20 деген жери. А, болду, болду, болду. Мына. 20. А, туугандар, 292. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналынын катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылыш Аламедин району, Ленинский айылынан болот, туугандар. Чыгарылышта ушундай болгон сындуу жакшы ат сатууга чыкты. Эки атты тартабыз буюрса бүгүн Эмил байкеден. Ассалому алейкум, Эмил байке. Алейкум салам. Кандайсыз, жакшысызбы? Аллага шүгүр, рахмат. Аттарды багып атасыз. Жакшы, Аллага шүгүр. Атабыз. А, машаллах. Бул кайман аты Наполеон дедиңиз, а? Кайман аты Наполеон деген. Нонис породасындагы. Нонис порода. Жазда эки асы болот. Венгр жылкысы. Венгр жылкысы, Венгриядан алып келинген. А, машаллах. Бул аттын эми маалыматын айтып кете берсеңиз. Жазында келген. Апрелде. Жайлата урукта чөптө турду. Үйрөтүлгөн, улагы бар. Улагы таамай. Улагы таамай. Видеолору бар, а? Видеолору Көргөзөтөбүз. бар. Буюрса. Аламан бар. Теке улак аламандыкы бар. Айта бериң, Эмил бай. Эмнесин айтайын, аттын күлүк. Күлүктүгүндө, сындыгына сөз жок экен, машалла. Улактан Өзүнүн артка кайтпайт. сыртында эле чыгып калыптыр. Аттын жашы канча, жашы? Жашы 5 жаш. Эки асы, жазда эки асы болот. Апрелдин 12синде. Жашы 5 жаш. Жазга эки асы болот Жазда буюрса. эки асы болот. Бүт баардык документтери, китептери бар. Баары бар. А, жакшы жаныбар. Кайман аты Кайман Наполеон. аты Наполеон. Бул эми өзүңүз айтып калдыңыз, согушка аттар деп, э? Наполеондун согушка даярдаган аттар ушул кандан, Наполеон нонис деген породадан. Атасы англичан, энеси нормандский кобыла бээ да, нормандский. Атасы англичанин. Атасы англичан. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Машалла. Чум кара. Бери алып келиңиз эле аттын путу колдорун бир сыйра тартып өтөлү. Чум кара ат, туугандар, мына. Машаллах, баардыгыбызга ушундай аттарды минүүгө насип кылсын. Мына, туугандар, путу колу, ден соолуктарында баарында айып жокпу? Буту колу, ден соолуктуна айып жок, ичип жеген тамактары. Ичип жешинде. Ичип жешинде. Буга эми өзгөчө витаминдерди берем дедиңиз, а? Өзгөчө витаминдерди берилди, берилип атат азыркы күнгө чейин. Берилип атат. А, жакшы. Улакка ат күлүк. Күлүк. Күлүктүгүн да бир сынайбыз азыр буюрса. Күлүктүгүн сынасаңыз болот. Машалла, туугандар. Наполеон. А, туугандар. Аттын туяктарын тартып өтөлү. Жоон жолку келген ат экен. Көкүрөгү. Машалла. Туугандар, чатка аягынан. Жанар. Аттын оозу элпек экен, а, Эмил байке? Элпек. Жаны оозунда экен, буюрса. Жаны оозунда. Ат жүрөктүүбү, жүрөгү токпу? Жүрөгү жүрөктүү, жүрөгү ток. Зардасы жакшы экен, а? Зардасы жакшы. Эмил байке, буну эми уруктукка да жакшы, э? Үйүрү бар. Келгенден Үйүрү бар. Келгенден кийин үч бээге, үч бээ токтотулган. Дадил, дадил, дадил токтотот экен айгыр. Адил, адил, а? Адил. Үйүрүндө сөз жок. Үйүрүндө сөз жок. Улагында кеп жок. Улакта быйыл өзүн жакшы көргөздүбү? Улакта аламанда эки жолу жакшы көрсөттү. Тек улакта эки жолу жакшы көрсөттү. Артка кайтуу деген жок. Бул Наполеондун баасын айтың эми, баасын канча деп атасыз? Наполеондун баасы 40 000 доллар. 40 миң АКШ доллар, э? Сүйлөшүү жолдору болот. Сүйлөшүү Алыс жолдору жакынына бар. карап, доставкасы бар, э? Доставкасы бар. Кайсы номерлерге байланышат? Номериңизди айтып коюң. Номер WhatsApp 559 21 21 81. 5 жөнөкөй номер 555 30 80 17. Номерлерди алды экранга жазып өтөбүз, туугандар. Ат жаккан болсо, чалып, сүйлөшүп, ээси менен баалашып бересиздер. Негизи ат Чаап көрүп ала берсеңер болот. Чаап көрүп, улагка келип каласа, э? Каласа. Баардык далили менен. Далили менен. Буюрса. Чаап көрүп ала бересиздер, туугандар. Ат буюрса өтө сындуу. Ат дайын. Дайын, а, баардыгы. Баардыгы дайын. Төрт табары келишкен ат экен, туугандар, карагыла атты. Машалла. Айбек, Келдиштин атын алып кел, Асылбек күтүп отурат. Айбек, Келдиштин атын алып кел. Машалла, улак чыкты мына Арген балбандын такымында.